Туугандар, саламатсыздарбы? Баарыңыздарга салам. Достор, Камболоттун аттарын тартканы келдик. Камболоттун ушул бир жакшы бир өспүрүмү бар деп калды. Ушуну азыр тартып көрсөтүп берели, маалыматын алып берели. Камболоттун мурунку аттарын дагы сурап берейин, туугандар. Кайсынысы сатылды, кайсынысы калды? Эгерде мурункудан жаап калгандар болсо, сатыла элек болсо, дагы сүйлөшүп алсаңыздар болот экен. Анда баштайлы. Камболот, ассалому алейкум. Кандайсың? Ден соолугуң жакшыбы? Кудайга шүгүр, өзүң? Аттарды издеп таап атасыңарбы жакшыларынан? Жакшы эките өспүрүм бар. Эките? Бирөө. А, бирөө бар, а? Таза. Мурункуңа эмне болду? Мурунку аты? Мурунку бирөөсү сатылды. Ушул жака өзүбүздө эле калды. Бирөөсүн Өзбекстанга өткөзүп, чек арадан кичине тоскоолдук болуп, өткөзө албай койдук чек араданчы. Бирок сатылды эле. Сатылды эле, көп эле сатылды деп кое берип, ала тургандар болсо, эми чалган болсо. Ошондо Өзбекстанга жүктөлүп барып, кайра келдиби? Кайра келди, чек арадан вообще өткөздүрбөй коюшту. Тоскоолдуктар болуп. Проблема болуп калыптыр да. Проблема болуп калды. Бүгүнкү чыгарылышта ошондо мына чыгат. Ошол чыгат, беркини кичине көрсөтүп. Берки баягы. Бойканы көрсөтүп. Бойка эле, а, бойка. Бойка. Мына таза дончак. Таза дончак. Дончак. Жалдарын, куйруктарын полный. Кыркылган эмеспи? Жок, кыркылган эмес. Өзү ушундай. Ондо таза дончак. Эгерде кыркылган эмес болсо, таза. Анда таза дончак. Мына, туугандар. Өтө мындай. Жалдары суюк, пешенелери. Суюк жал экен, а? Пешенелери. Бою канча чыгат мунун? Бою 1.55 чыгат. 1.55. Жашычы? Жашын көрсөтөм, тишин көрсөтөм. Тишин көрсөтчү. Тишин көрсөтөм. Мына, достор. Мына тиши. Мына. Тага. Так. Тага. Мына, көрүп алсын. Ошондо нак кунан экен, а? Кунан. Кунан болду, болобу же болду? Болду, кунан болот. Кунан болду, а? Таза. Мына, туугандар. 2 жашта. 2 жаш, минги эмес. Минги эмес. Азоо. Азоо. Таза дончак. Таза дончак. Мына, достор. Ойноктоп турган дончак. Өтө күлүк. Өтө күлүкпү? Мына сайда бошонуп кетип, кече күнү ага рыза жүгүрүп. Зорго кармадың. Тандырып алды. Желин чыгарып алыптыр да бир, а? Ооба, желин чыгарып алды. Буту колу, ден соолугу, тазалыгы. Таза буту колу, ден соолугуна полный жооп берем мен. Мына, туугандар. Таза. Энчиге бап экен анда, а? Энчи кыла турган. Азыр билтасын дончактарды канча миң, канча доллар деп чыгарып. Алды канча болуп атат деген, а? Кудай кааласа ат болот да булар. Кудай кааласа кимге насип кылган болсо, жакшы ат боло турган түрү бар экен. Мына арт жагындагы кырчыга соорусун дагы алып көрсөтөйүн. Баасын канча дедиң эми, Камболот? Баасын 220 миң түшүп берем. Жакшы эле түшөсүңбү? Түшүп берем. Мына, туугандар, 220 миң сом. Жакшы түшүп берем деген Камболоттун оозунан сөздөр чыгып атат. Андыктан соода кылыңыздар. Биринчи номердеги ушул тайды көрсөңүздөр болот. Буйруктарынан караган суюк өзү ушундай. Өзү ушундай, а? Өзү ушундай. Аягына келгенде жалдап буйруктап атыңар, а? Андай болбой атат. Бул прямой келген. Каяктан келди өзү? Мына жалдарынан бир тартып алган замир. Ростовдон келиптир, а, Ростов. Ошол жактан келди, Ростовдон келди. Жалдары эми кара. Мына таза дончак. Таза дончак. 220 миң сом дедиң, а? Анда бул атты көрдүңүздөр, 220 миңге баасы кандай болду, аны комментарийден күтөбүз, туугандар. Жаккандар болсо чалып сүйлөшүңүздөр. Мына, туугандар, жанагы өткөндө чыккан ушул бойка да, а? Бойка. Кунан эле бул деле, а? Ооба, кунан бул делечи. Мына, туугандар. Ушул чек арага барып келиптир да. Чек арага барып бечара өтпөй. Кайтып келди, эч ким өткөзө албай койду. Насип кылып алыптыр да, значит. Насип кылып алыптыр. Насип кылып алыптыр. Бул канча дедиң эле баасын? 190 дедим эле го. 190 миң, а? Ооба, 190 миң дедим. Бой 1.61. 1.61. Ама сыны аябай жакшы мунун. Сыны сонун. Өзбекстанга кеткен экен эле да. Өзбекстанга кетти. Сыр болбосо канчага кетти эле? 2100 долларга кетти эле да бул. 2100 доллар. 2100. Кайра эми ошол баага келсе бере бересиңби? Берем, а? Бере бересиң, а? Кудай кааласа. Кааласа. Эми көптөрү сураса керек эле, а? Яман көп чалып турады эле мунучу замир. Сатылып кетти деп койдум эле да мунучу бардыгына элечи. Бардыгына эле. Өзүбүздөн эми ушу алайлы, алайлы, ишенип эмне кыласың бөлөк жака деди эле. Уже барака кетти. Өзбекстандык наркы өттү, булар берки өттү. Бет маңда я алып өт дейт, эч алып өтө албай койду. Эми ошондой болуп калыптыр эми, а? Жазылып калган экен да. Ооба да. Эми 190 эле болуп калабы бүгүн деле? 190 эле, ооба, 190 эле. Кемитип берем. Кемитип бересиң. Ооба, кемитип. Мына, туугандар, Камболоттун экинчи тайы ушул болду, бойка. Бастырып кой. Көрбөгөндөр көрүп алыңыздар. Бер. Анда, Камболот, базарыңа берсин, досум, а? Болду. Көрүшкөнгө чейин. Болду.